Урматтуу көрүүчүлөр, сонун бир музыкалык чыгарма менен бүгүнкү программабызды баштап алдык. Жалпыңыздарга жакшы, ийгиликтүү күн болсун дейли. Батар кештин атар таңы бар дейт. Ошентип кайрадан жаңы эле киш кирип аткандай болду эле. Таң менен сиз менен көрүшүп, түз эфирде амандашып жаткан учурубуз. Кайрадан сиздер менен көрүшүп турганыбызга биз дагы чексиз кубанычтабыз, урматтуу көрүүчүлөр. Көрсөтүүбүздүн башкы демөөрчүсү Пиала Голд чайы. Пиала Голд керектөөчүлөр менен биргеликте иштелип чыккан байдам жана эң сонун суусундук. Сен демдечи? Жок, өзүңүз эле демдеңизчи, сиздики даамдуу чыгат. Маселе чайды туура тандоодо. Пиала Голд даамы бай, түсү керемет, чайдын алтын стандарты. Эми өзүбүз отуруп чай ичели. Пиала Голд түсү алтын, даамы күчтүү. Биз болсо көрсөтүүбүз Валанталы Кел чай ичели программасы. Жаңы кошулган көрүүчүлөрүбүз бар болсо, кош келиңиздер дейли. Көрсөтүүбүздүн башкы демөөрчүсү Пиала Голд чайы. Пиала Голд продукциясынын сапатын белгилей кетүү керек. Пиала Голд чайдын бардык касиеттерин сактоо үчүн катуу санитардык сапат стандарттарына ылайык герметикалык тыңгакталган. Бул даам, жыт жана активдүү кошулмалар. Сен демдечи? Жок, өзүңүз эле демдеңизчи, сиздики даамдуу чыгат. Маселе чайды туура тандоодо. Пиала Голд даамы бай, түсү керемет, чайдын алтын стандарты. Эми өзүбүз отуруп чай ичели. Пиала Голд түсү алтын, даамы күчтүү. Түсү алтын, даамы күчтүү, чай үстүндө биз менен бирге болуңуз дейли. Келиңиздер чай ичели жана чай үстүндө маек болсун дейли. Ал эми биздин студиябызда өзгөчө жарык боло түштү. Анткени жалаң сулуулар биздин студиябызга келди жана өзүңүздөр байкагандай эле биздин столубуздун үстүндө сонун бир баягы өзгөчө сынактан жеңип келген утуштар, байгелер бар. Анда эмесе сиздерге дароо эле тааныштырып өтөлү. Бизде эл аралык балдар сулуулук сынактарынын уюштуруучусу Айжамал Осмонова бизде конокто, жана суп-сулуу болгон кыздар Ханыкей Абдыкалыкова жана Аяна Кубанычбековалар бизде конокто. Келгиле, өзүбүз үчүн кол чаап коелучу, сулуу болгонубуз үчүн деп коелу. Кош келиңиздер. Саламатсыңбы Айпери. Кайрадан жарык студиябызга келгенге биз өтө кубанычтабыз. Кош келиңиздер. Чоң рахмат. Жаңы эле Таиландтан учуп келип студияңарга келдик. Кош келиңиздер. Сонун жаңылык менен келипсиздер. Буларды көрүп эле азыр аябай сыймыктанып турам. Мен кыздар менен алдын ала эле Таиландтан сонун бир сынактан жеңүүчү болуп келдиңиздер. Ошолор жөнүндө эми сиз маалымат бере кетиңиз, кантип жеңип суп-сулуу келип калдыңар? Негизи биз Таиландтагы эл аралык сынакка экинчи жолу барып жатабыз. 2022 жылда катышып келгенбиз. Бирок 2022 жылы биз кичинекей балдардын арасында сынакка катышканбыз. 2023 жылда болсо июль айында тинейджер арасында сынак өттү. Демек Аяна биринчи категорияга кирди, А категория деп коебуз. Кичинерээк кыздар жана чоң кыздардын арасында Каныкейбиз экинчи Б категорияга кирди. Ар бир категориябызда эң сонун титул номинацияларды алып келдик. Кыздарыбыз аябай толкунданды, бирок биринчи орунга ээ болдук буюрса. Эң сонун. Канча өлкө катышты? 10 өлкө катышты. Негизи Тайвань, Непал, Шри-Ланка, Австралия, Монголия, көптөгөн өлкөлөр катышты. Биздин кыздарыбыз башка кыздар менен, балдар менен да ойноп, катышып дегендей ар бир күнүбүз өзгөчө болду. Англис тилди да үйрөндүк. Кыргызча да башка балдарды үйрөткөнгө аракет кылдык дегендей. Жакшы. Айжамал, мен байкашымча, мына ушундай сынактарга ар дайым алып барып турасыз да. Анан сөзсүз түрдө бир жеңиш менен келесиздер. Сыры эмнеде болуп атат? Кантип даярданып барып атасыңар? Менин оюмча сыры бул аракетим болуш керек. Анткени мен өзүң билгендей эле модельдик сферада 15 жыл болуп калды го дейм. Кичинекей кезден өзүм иштеп баратам жана азырынча өзүм сахнага чыкпайм, бирок ошондой кичинекей сонун биздин сууларыбызды жакшылап үйрөткөнгө, бүт билген нерселерге үйрөткөнгө аракет кылып жүрөм. Мен өзүмдүн модельный агентством бар.
сынакка биз кантип даярдандык? Биринчиден сабакка катышат кыздар. Сабакка келип, бүт тартипти да үйрөтөбүз. Сынакка барганда эмне кылыш керек? Мисалы, жюрилер сулууна гана карабайт, тартиби да болуш керек. Жюрилер, мисалы, биздин кыздарыбызды карап, кандай ушундай сонун кыздар дешти, анткени улуу адамдар менен сүйлөшкөндү да билишет, сахнада да өзүн жакшы кармашат, аракеттери аябай жакшы. Эң сонун. Аз кыздардан сүйлөшөлүчү. Канакей, Аяна, кош келипсиңер. Силерди чын жүрөктөн куттуктайбыз. Азаматсыңар. Кыргызстандын желегин желбиретип, башка өлкөдө таанытып жаткан бул өзүнчө бир сыймык. Канакей, улуулата суроо берейин. Абдан сулуу кыз экенсиң. Кандай барып келдиң? Кантип келип калдың эле? Негизи алгач Кыргызстанда болдубу сынак? Ошолордон өтүп анан барыштыбы? Ооба, эң туура. Биринчи сынакка келгенде кандай болду эле? Анан Таиландка барып келдиңер. Ал жак кандай экен? Өзүңдүн деги эле оюңду айтып берсең? Биринчи сынакка мартта баргам, биринчи жолу. Мага жаккан, через несколько недель мага айтышты, Таиландка бара аласыңбы деп. Таиландка барып конкурска участвовать этип келдим. Мага өтө жакты. Таиландда необычный адамдарды узнавать еттим, башка өлкөлөрдүн. Башкалар менен дагы дружить еттим, достошуп келдим. Азыр сүйлөшүп жатабыз, бирок англисче анча сүйлөй албайт экенмин. Бирок үйрөнүп калды. Үйрөнүп келдим. Көп эле сүйлөп калдым. И переводчик да жардам берет экен. Эң сонун. Кантип жеңдиң деп ойлойсуң? Эмнеңди көбүрөөк баалашты сенин? Сулуулугум деп койдум. То, что я хорошо себя держала на сцене. Ага. И сулуулугум дагы. Албетте, сулуу кыз экенсиң. Аяна. Туура айтып атамбы, Аяна? Канчадасың? 11-де. 11-де. Аяна, ушул жакта чыгып аткан мезгилде толкундандыңбы? Ал жактын сахнасына чыгып аткан кандай экен? Кыргызстандын атынан чыккан кандай экен? Ушул сезимдериң менен бөлүшүп берчи? Таиланд ал коздук, элдер прям гостеприимство менен встречать этет. Бардыгы жакты, Эң сонун. Эмне кандай талант көрсөттүңөр ал жерде? Мисалы, Аянабыз билегенди жакшы көрөт. Сон бир бийди даярдап келдик. Андан тышкары да 3 кийим менен сахнага биздин кыздарыбыз чыгышты. Бирок эң негизгиси кыргыз улуттук кийимди презентация кылдык. Бардык кыздар, Биздин командабыз ар бир өлкө өз өлкөсүнүн улуттук кийимин алып келди. Жана Кыргызстандын желеги менен сахнага чыгышты. Демек, кыргыз элибиздин атын чыгарып дегендей аракет кылдык. Негизи канча катышуучу бар деле? Негизи бүт өлкөлөрдөн 30дай катышуучу келишти. Ар бир өлкөдөн 2-3 бала келди. Биздин өлкөбүздөн 2 кыз. Ар бир категорияга катыштык. Жана сынакка катыштык, бирок башка нерселерге да убакыт тапканга аракет кылдык. Анткени, мисалы, мен башка өлкөлөргө барганды өтө жакшы көрөм. Негизги мен ойлойм, туризм бул негизи аябай маанилүү нерсе. Жана Таиландка барып, Таиландтагы адамдар кантип өзүнүн өлкөсүн реклама кылат, ошондой нерселерге биз үйрөнгөнгө аракет кылдык. Буюрса, балким биздин өлкөбүзгө да эл аралык сынак өткөрүп калабыз. Башка балдар да келишет, ошондуктан биз ошол тараптарды да карап жүрдүк.
Биз келгенде аэропортко келсек эле бизди жакшынакай тосуп алып, ошол Кыргызстандын жана Таиланддын ошондой окшош жагы бар экен да. Анткени биз да конокторду абдан жакшы көрөбүз эмеспи. Бирок Таиландда адамдар өзгөчө болду. Биздин кыздарыбыз биринчи аларды көрүп башкачадай сезилди да. Эмнеге? Анткени эркектери башкача, кыздары башкача, культура бүт баары башкача өсөт. Бирок эмне үчүн балдарды мен Таиландка алып барам? Анткени сулуулук индустриясы өтө жакшы деңгээлде. Мисалы биз Кыргызстанда кичинекей балдар сулуулук сынакка катышса, комментарийлерди ачсам эле, эмне үчүн алып барасың? Биздин элибиз түшүнө албайт, эмне үчүн билбейм. Анткени бул сулуулук сынак аябай жакшы балдарга. Жаман нерселерди кылбайт, сахнага чыгат, көптөгөн нерселерге үйрөнөт, маданияты түшүнөт, таланттарды көрсөтүшөт, башка өлкөлөрдү көрүшөт. Мисалы Кыргызстанды көргөн гана балдар башка өлкөлөр кандай экенин түшүнбөйт, башка тилдерди үйрөнөсүң. Мисалы монголчода сүйлөп калышты кыздарыбыз, тайландскийди тилди да үйрөнүп атабыз буюрса. Мен оюмча балдар барыш керек башка өлкөлөргө. Мен өзүм билгендей эле, сен билгендей эле кичинекей кызым бар. Кичинекей кызымды да алып бардым. Кичинекей кызым да англисче үйрөнүп калыптыр. Негизи аябай сонун болду, кыздарыбыз аракет кылышты. Жөн эле барып катышып койбостон өзүн өнүктүрүү үчүн канчалаган жакшы нерселерди ала алышты. Ооба, албетте. Ыйлаган кездер да болду. Эмне себептен? Мисалы, бир сынагыбызда 2-3-4 этап болот да. Эмне үчүн биз 10 күнгө барабыз, ар бир күнү бир өзгөчө этап өтөт. Мисалы, бир күнү биз талант көрсөтөбүз, башка күнү биз Кыргыздын улуттук кийимин көрсөтөбүз. Үчүнчү күн, мисалы, биздин кыздарыбыз Кыргызстандан алып келген сувенирлерди башка балдарга тапшырышат. Кыргызстан деген жазуусу менен. Анан балдар ошол сувенирлерди өзлөрүнүн өлкөлөрүнөн да ошондой эле сувенирлерди тапшырышат биздин балдарыбызга. Анан билип калышат, эмне деген өлкө деп. Негизи мен өзүм көп жылдан бери катышып жүргөм. Ушундай убактарда болгон жашоомдо. Өзүм катышып жүргөндө да ар бир кыз сурачу менден, Кыргызстан деген эмне, кайсы жакта турат, эмне үчүн орусчадай сүйлөйсүңөр, кыргызчадай сүйлөйсүңөр. Башка, мисалы, азиаттарга бул түшүнүксүз нерсе да. Эмне үчүн кытайча сүйлөбөйсүңөр деп да сурап калышат. Биз болсо башка элдер менен таанышып айтып беребиз. Кыргызстан эмне деген өлкө, чакырабыз, келгиле, беш бармактан, жегиле, беш бармактан, кымыздан, же ичкиле деп чакырабыз. Кыргызстанды тааныштырып бересиңер. Тааныштырганга аракет кылабыз. Ошондой аракеттейбиз бар. Эң сонун биз болсо көрсөтүүбүздү улантабыз, азыр маегибиз бир аздан соң уланат. Программабыз уланталы, көрсөтүүбүздүн демөөрчүсү Пиала Голд чайы, кечки чай ичүүгө бергамоттун жеңил сергиткен жыты менен Пиала Голд колдонуп көрүңүз. Өзүнүн уникалдуу даамы жана жыты аркасында сонун суусундук чай сүйүүчүлөрү үчүн. Сен демдечи? Жок, өзүңүз эле демдеңизчи, сиздики даамдуу чыгат. Маселе чайды туура тандоодо. Пиала Голд, даамы бай, түсү керемет, чайдын алтын стандарты. Эми өзүбүз отуруп чай ичели. Пиала Голд, түсү алтын, даамы күчтүү. Программабызды уланталы, урматтуу көрүүчүлөр, жаңы кошулган болсоңуз, бизде мына ушундай сулуулар коноктоо. Сиздерге азыр бир аздан кийин суроо берели, суроо беребиз. Каалагандай бир суроо беребиз. Ал жөнүндө эскертпей калыптырмын. Жана сиздер жооп берсеңиздер болот. Ага чейин мен кыздардан сурагым келип атат, Аяна, жогоруда эжекең айтып калды, Айжамал, барганда ыйлап да калышты деп, эмне болуп ыйладыңар, ошол жөнүндө сен айтып берчи? Бир кызда
например, платье жылтыраак болчу да, И. то мен айттым да. Ал дагы лучше болот, мен выиграть этпейм, анан ыйладым. Ойлонолу эле. Азыр конкурс боло элек болчу, көйнөгүн көрүп эле ыйлап жибердиңби? Аяна негизи өзү өтө назик кыз. Толкунданып кетет. Бирок Каныкейди ойлогон эмесмин ыйлайт деп. Каныкейди ыйлап кетиптир бир кезде. Бирок бул Каныкейден да сурап өтөчү, эмнеге ыйладың Каныкей? туфлилерден алардын туфлилери узун жашнакай болчу эле, а мен андай туфлилерди азыр баса албайм да. Ошон үчүн мен да ушундай туфлиди баскым келип атат. Аябай сонун. Бир четинен карасаң эми баягы балдардын баягы кичинекей кезде бизге деле бир жылтыраак нерселер сонун көрүнөт эмеспи? Ошондой болсо керек. Бирок ошого карабастан жеңип келдиңер, утуп келдиңер, азаматтар. Сиз кошумчалап өтсөңүз. Кантип алаксыттыңыз буларды? Каныкей бийик така тууралуу айта кетпедиби? Мен айткандай эле, Таиландда моделдик индустрия аябай жакшы деңгээлде. Жана кичинекей кездерден баштап балдарды бийик така менен басканга үйрөтүшөт экен. Менин оюмча, мисалы, мен өзүмдүн моделдик мектебимде андай нерселерге үйрөтпөйм. Каныкейдин жашынан баштап уже үйрөтө баштайбыз кичинеден. Алардын мектебинде, мисалы, сахнага 5 жаштагы кыздар мода көрсөтүп чыгышты. 5 жаштагы, 6 жаштагы кыздар 15 сантиметр така менен баса алат экен. Демек, ошол кыздар, мисалы, Каныкей менен катышкан кыздар, алар ушул 5 жаштан баштап бийик така кийсе, албетте жакшы басат сценада. Каныкей ошолорду көрүп да кичине ыйлап кетиптир. Бирок менин оюмча бул эч качан толкунданбаш керек. Ушундай моменттер боло берет сахнада. Ар бир ушундай показыбызда балдар ыйлап кетишет, толкунданып кетишет. Кантип алаксыздар сен? Мен ата-энелерге айтам, бул норма. Бул кичинекей балдардын сынагы. Биринчиден бул албетте ошол моментте бир негизи аябай серьезный нерсе сезилет да, балдар ыйласа. Бирок азыр ушул моменттерди эстеп биз күлүп да кетебиз да. Жакшы. Анан менде мындай суроо пайда болуп атат да. Бул жерде атайын Таиландтан силерди чакырыштыбы эле же өзүңөр биз барабыз деп, мисалы, арыз бердиңерби, сунуш бердиңерби? Анан акча жааты кандай болду? Балдар өздөрүнүн жол кирелери кандай болду? Ушулар жөнүндө айтып берсеңиз. Мисалы, албетте арыз жазгам, бирок арыз 3 жыл болду го дейм. Ар бир проектке ушундай катышкың келсе, өзүнүн өлкөңдө презентация кылгың келсе, анда арыз жазасың. Ушундай өлкөдөн жазып жатам, менин командам бар деп. Анан бир партнерский соглашение жазабыз, катышып турабыз, сынактарга келип турабыз деп. Демек, Таиландка биз жылда 2 жолу бармай болдук. Бир жылда 2 жолу? Бир жылда 2 жолу өтөт. Биринчи сынак кичинекей балдарга, жана экинчи сынак ушундай Аяна жана Каныкейде ушундай чоңураак кыздарга болот да. Жылда 2 жолу өтөт. Финансы тарабынан албетте акча кетет, анткени көйнөктөрдү даярдаш керек. Көйнөктөрүбүз азыр өтө кымбат, анткени биз мисалы жөн гана көйнөктү албайбыз да. Сен өзүң сахнага чыгып турасың дайыма, өзүң билесиң. Мисалы, кыздарыбыз да жөнөкөй көйнөктөрдү кийгизбейт, жөнөкөй көйнөктөрдү тандабайт. Эң өзгөчө, эң бир сонун көйнөктөрдү тандап алып келебиз. Бул менин оюмча биринчиден ата-энелерибиздин аракети. Кээде мага сезилип калат, кыздарыбыз катышпай, ата-энелер сулуулук сынагы деп ошондой мага сезилип калат да. Бирок алар өтө толкунданып, өтө тияка бияка чуркашып, ушундай негизи атмосферасы жакшы, мага жагат.
Демек, ата-энелер тараптан колдоо болот экен, бул жерде? Албетте, ата-энелерибиз тарабынан колдоо болот. Мен ишенем, буюрса балким кийинки жылы спонсорлор да табылып калат. Эгерде биздин мамлекетибиз бизге жардам берсе. Мисалы Таиланд, Филиппины деген Юго-Восточный Азияда негизи өлкөлөрдө модельдерди көргөндө элдер үчүн бул өзгөчө кыздар да. А биздин өлкөбүздө ушундай жакшы мамиле жок. Модельдерди көргөндө ойсоңдоп эле жүрөт деп айтат да. А тигил жакка барсак, негизи бул өзгөчө бир профессия экен да. Демек, кичинекей кыздар, кичинекей кездерден кыздар үйрөнүшөт, атайын мектепке барышат экен. Андан кийин уже ушундай 10 жаштан баштап акча тапканга уже ушундай навыгы болуп калат экен. Түшүнүктүү. Анакей, келечектеги кыялдарың кандай, ким болгуң келет? Ошолор жөнүндө айтып берчи. Келечекте модель болгум келет. Ушу модель жана актриса болгум келет. Эң сонун. Кандай кыялданасың? Дагы кайсы өлкөлөргө барып чыккың келет, же көрүп келгиң келет? Дагы Таиландка баргым келет. Дагы, Таиланд аябай жакты. Ну, бул ишин дагы башкаларга дагы баргым келет. Негизи Таиландтан башка өлкөлөргө да биз барабыз. Анткени ушундай арыздарды жазып жатам, ар кандай агентстволор менен, өлкөлөр менен соглашение жазылып жатат азыр. Буюрса Малайзия, Непал, Тайвань деген өлкөлөргө да барганга аракет кылабыз. Башка катышуучуларым да бар. Казакстанда бир филиалым бар. Ошол Кыргызстандын, Казакстандын балдарын тандап, эң мыктыларын тандап, башка эл аралык сынактарга буюрса алып барабыз. Жана кыздарыбыз да ушундай проекттен кийин өтө жакты кыздарга катышабыз деп жүрүшөт. Жаңы нерселерге үйрөткөнгө аракет кылабыз албетте. Мисалы, Каныкейдин апасы айтат, башка курстарга да барып көрүптүр. Бийге да барып көрүптүр, вокалга да барып көрүптүр. Эч нерсе жакпаптыр. Анан модельный агентствого келсе, жакты, ушул жакка барам десе, апасы чет өлкөдө турат, апасы колдоп, кызына аябай колдойт экен. Ушул тарабы жагат да мага. Анткени мисалы биз кичинекей кезибизде биз апабызга айтсак, ушул жакка баргым келет десе, ай башымды оорутпа, бийге барасың, все деп коет, же математикага барасың, шахматка барасың. Азыр болсо ата-энелерибиз башкача болуп калыптыр. Балдардын оюну угушат, Оюну угушат. Ата-энелерибиз өтө түшүнүктүү болуп калыптыр. Мен ата-энелерибизди карап да ушул нерсеге үйрөнгөнгө аракет кылам, анткени өзүмдүн да кичинекей кызым бар. Аянабыз болсо ар кандай секцияларга катышат, балким өзү айта кетет. Аяна, сен да келечекте ким болгуң келет? Модель жана танцор келет болот. Дагы бул модельдик жакка баргандан сырткары дагы кайсыл жактарга барасың? Эмнелерди үйрөнүп жатасың? Бийди, сүзүү, сүрөт тартуу. Көп экен да, Таиландка барганда кимдер менен тааныштың? Монголдор менен, тайваньдер менен, таиланддар менен, жана Непал менен. Алардын эмнеси жакты сага? Гостеприимство жана общительный. Жакшы. Силерди ажамал эжеңер урушкан учур болобу? Урушпайбы? Эмне деп айтат көбүнчө? Мындай басыш керек, ошондой позалар кылыш керек. Жакшы. Биз аяныбыз өзү отличница экен. Мектепте жалаң 5ге окуйт экен. Ошондуктан бир нерсени ошол совершенство кылам деп жүрөт. Мисалы, эгерде сахнага чыкса, бүт баары идеальный болуш керек. Бир көйнөктү көрсөтсө, көйнөгү таптаза, жылтыраак болуш керек экен. Ошол нерсе жакшы да негизи. Анткени мисалы Аянын апасы эч нерсе деле айтпайт, өзү билет. Өзү билет, эмне кылыш керек, кантип басыш керек, кандай поза кылыш керек. Каныкейде мисалы биз
финалга бир күн калганда кечки саат 12-де уктабай эшикке чыгып, Таиландда аябай ысык да негизи. Эшикке чыгып, каныкейди бастырып, эч чарчабайт да. Менин оюмча, эгерде адамга бир нерсе жакса, энергия дайыма келе берет. Каныкей ошол бир күн калганда финалга басып, кечке репетиция кылып өтө аракет кылган да. Азаматсыңар, аракет артында мына ушундай жыйынтыктар болуп атат. Каныкей Аяна, Айжамал эжеңерге эмне айткыңар келет? Бул жеңиш сыйлыктар үчүн Айжамал эжеге мектебине чоң рахмат айткым келет. Даярдыгы үчүн, долбоор үчүн, мага ишенгени үчүн. Мына эң сонун Каныкей. Мен дагы Айжамал эжеге чоң рахмат айтам. Анткени Айжамал эже, благодаря Айжамал эже, я достигла такого успеха. Эң сонун. Айжамал, жыргап атасың болуп керек. Өтө жыргап атам. Негизи ушундай ыраазычылыктарды укканда башка деңгээлге өскөнгө аракет кылат экенсиң. Даже мен мисалы ата-энелер менен сүйлөшкөндө ушундай жакшы сөздөрдү укканда башка жаңы проекттерди кылганга ой келет да. Негизи билесиң да, ушундай творческий адамдар да ушундай да. Жакшы сөздөрдү уксаң эле, сени мактап койсо эле, жаңы проекттер ойго келе берет. Ушундай проект кылсамбы, ошо Таиландка барып, жаңы вдохновение алып келип, жаңы проекттерди пландап жатабыз. Жана менин оюмча, Кыргызстан үчүн ондой мамлекет катышса, жана биздин сонун өлкөбүз топ 3 өлкөгө кирди. Биздин эң негизги жыйынтыгыбыз топ 3кө кирдик. Мен оюмча бул Кыргызстанга аябай жакшы жыйынтык, Кыргызстан үчүн. Эң сонун Айжамал, сиздер менен бүгүн маек куруп отуруп аябай сыймыктандым. Азаматсыздар Кыргызстандын атын чыгарып, мына ушул башка өлкөдө аракет кылып дегендей таанытып келип жатасыздар. Ийгиликтерди каалайбыз. Урматтуу телекөрүүчүлөр, бүгүн бизде конокто эл аралык балдар сулуулук сынактарынын уюштуруучусу Айжамал Осмонова жана биздин кичинекей сулуу кыздарыбыз Каныкей Абдыкалыкова жана Аяна Кубанычбековалар болду. Азыр сиздерге мына ушул Пиала Голдтон бул жакка алып келе албай калыптырмын. Чайын берип, барып чай демдеп, ата-энелер менен чай ичип коюңуздар, Чоң рахмат. Сиздерге чоң рахмат. Урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздер менен коштошпойбуз. Кийинки эфирден көрүшкөнчө амандыкта болуңуздар.